Медицина. Мына азыр ооруган көп дүйнөдө, Кыргызстанда ооруган көп, өлүп аткан көп, дабасыз дарттар көбөйүп атат. Бул эмнеден болуп атат өзү? Биринчи эле себеби, адамдын гени өсүп жетилгендиктен, аалам ролун, арбай ролун, периште ролун, мына мен сыяктуу аалам ролун аткарбаса, анын анатомиясы, ичинен өсүп чыккан гени бир энергия чыгарып, жумшап турбаса, ошол энергия адамдын ичинен бир жерден шишик, бир жерден писик, бир жерин тээп чыккан атат. Вируспу, ракпы жана системный ооруларбы, сөөк бөөгү мыйрыйып. А буга эмне кылат эски түшүнүктөгү медицина, медиктер, саламаттык сактоо министри жана башка эмне кылат алар? Бизге, мисалга, медиктер келет, сабак алат, түшүнүктөрү бийик. А бирок алар барып бир нерсе сүйлөйлү десе, тартип бар, ведомость деген, мындай дарылаш керек, бул ийнени сайыш керек деген, андан чыга албайт. Ал үчүн эмне кылыш керек? Эволюция кылыш керек. Ушунун баары эволюция: аң сезимде, динде, көз караш, медицинага, аял эркек жашоосуна.